алматы ойнаған жақсы көрем. Футболды жақсы көресің? Қайсы футболисті жақсы көресің? Мессини. Мессини? Несі жағады саған Мессини? Гол кіргізіп қатты. Мессидей футболчу болууну каалаган Адыл Иса 2017 жылдын декабрь айынан бери ооруканадан чыга элек. Ал сыртта жаз келе баштаганын жаткан керебетиндеги айнегинен гана карап коет. Келдиң, жардам берип келдиңер, рахмат ошого, баарыңарга жакшылык болсун. Анемиз дагы ошо жерден үмүттөнүп, эл журттан дагы кайрылып атам да, тайнеси катары, бир тууган туугандарыбыздын атынан баардыгынан мурунку сунуна ыраазычылык билдирем. Адыл Иса Сединов азыр 10 жашта, уялчаак бала, бирок башынан көп нерсени өткөргөн. 3 жашында энесинен айрылып, атасы башкага үйлөнүп кеткенден кийин агасы экөө улгайган тайнесинин колунда калышкан. Азыр каралап атышат барын, анан кийин ошо мен берген бөлөктү 15-чи жылдын 15-чи январында жасаткам операцияны. Турциядан. Ошо детский деремне жана балдар үйү акчасын чогултуп берген, андай оңойроок болгондо байкесе опекун болуп барган, мен донор болуп барып, үчөбүз барып, анан аякта операция удачно болду. Анан болгондон кийин 2 ай аякта болдук, реабилитация болупчу. Андан бияка келгенден кийин дагы анализдерин постоянно берип турчубуз. Алгач диагноз коюлгандан бери Адыл Исаны дарылап жаткан дарыгер Назира Бейшебаева бөйрөк жетишсиздигинен жабыркаган балдарга тез арада трансплантация операциясы жасалбаса, өмүрлөрү өтө кыска экенин айтат. Гемодиализ менен балдар эң узак 3 жыл гана жашай алышат. Абдул Иса азыркы учурда бөйрөк алмаштыруу операция муктаж болуп атат. Эми бул экинчи жолкусу. Өмүр баяны сүрүшү өтө эле оор болуп калат буларга. Өмүрүсү кыска болот. Анткени бул кылган нерсе бул жакшы жагы да бар, жаман жактары да көбүрөөк болот. И бул өскөн өспүрүмгө бул өтө оордукту тез алып келет. Биринчи эле жүрөктөрү кыйналып баштайт, өпкөсү кыйналат, өсүшү оор болот, сөөктүн жаманчылык чактары кетет. Ошол болбосу үчүн биз негизи дүйнө жүзүндө бул балдарды көп узарттырбай кайра бөйрөк алмаштырууга кирген. Дарыгерлер азыр Адыл Иса сыяктуу бөйрөк жетишсиздигинен жабыркаган ондогон балдарды карап жатышат. Улуттук эне жана баланы коргоо борборунун жасалма бөйрөк бөлүмүнө түшкөн бейтаптардын эң жашы бир нече күндүк наристелер. Эми бизде Кыргызстан боюнча перитониальный диализ жок болуп атат да. Андай ошо дүйнө жүзүндө мисалы балдарга 5 жашка чейин перитониальный диализ жасашат да. Сизи бизде жок, ошон үчүн көп балдар чыкпай кетип атат да. Ошо чарчап калып атышат. Ошон үчүн ошо ЭКМО-ду тездетсе жакшы болот эле. Себеби азыр ысык мал кезде ошол инфекция көбөйгөн сайын андай балдар көбөйөт да. Бөлүмдөгү жабдуулардын эң эскиси 1996 жылкы, ал эми эң жаңысы 2007 жылы чыккан аппараттар. Дарыгерлер мындай жабдуулар менен балдардын өмүрүн узартуу кыйын болуп жатканын белгилешет.